Эримдүү жана ырайымдуу Алла Тааланын аты менен баштаймын. Назарыңыздарда куттуу Рамазан берүүсү алып баруучулук кызматта Уланбек Калмырза уулу. Саламатсыздарбы? Ардактуу көрүүчүлөр, бүгүн биз ошол Рамазан айында турабыз. Рамазан айында биз орозо кармайбыз. Анан бул орозо кармоо бир эле биздин ислам динине эле тиешелүү нерсе эмес, бизден башка диндерде дагы бар. Биз ошол башка диндердеги орозо тууралуу агайыбыз менен маек кылайлы деп чечтик. Ал үчүн бизге Манас университетинин теология факультетинде агайыбыз доцент доктор Бакыт Мырзараимов агай келди. Кош келипсиз агай. Кош келдик. Сиздин дагы учурдан пайдаланып Рамазан айыңыз кут болсун. Рахмат, бирге болсун. Анан негизи эле айтабыз го агай, биздеги көп түшүнүктөр баягы батыш, чыгыш же болбосо окшогон түшүнүктөрдүн баардыгы ошол Европадан алынган терминдер баардыгы ошол евроцентризм деп коет. Европанын борборуга алып ошого жараша эсептешкен да. Мисалы Европанын чыгышы чыгыш, түштүгү түштүк деп ошого жараша. Анан сиз менен бүгүн чыгыш диндеринде орозо жөнүндө кеп кылайлы дедик. Анан эгерде бул терминди колдоно турган болсок, анда биздин ислам дини деле аларда ошол чыгыш диндерге кирет. Бирок биз бүгүн өзгөчө биздин жердешибиз орто кылымдан чыккан, биздин азыркы Ысык-Көлдөн чыккан Махмуд Кашкари Барскани атабыз дагы ошол дүйнөнүн картасын түзүп, ошол биздин Ысык-Көлдү дүйнөнүн борбору деп эсептеген. Анын сыңарындай мен дагы азыр сизге чыгыш диндери дегенде ошо биздин чыгышыбызда бар болгон диндерди сурагым келип атат. Ошол эле индуизм, буддизм, жайнизм, анан биздин мына даосизм, конфуцизм, синтоизм депчи. Ушулар бизге караганда чыгыш деп эсептелет. Анан эң ошолордун ичинен эң эскиси катары индуизмде орозо ибадаты кандай, эмнеси менен өзгөчөлөнөт, биздин мусулманчылыктагы орозого окшош барбы же окшогон жактарынан баштап берсеңиз агай. Рахмат. Алгач баарыңыздарга, телекөрөрмандарга баарына Алланын салам менен саламды жолдойм. Мына ушул ичинде турган ыйык Рамазан айындагы туткан орозоңуздар, кармаган орозоңуздар, кылган дуаларыңыздардын баардыгын Алла Таалам өзү кабыл кылган болсун. Алла Таалам дагы канчалаган ушундай ыйык Рамазан айына баарыбызды ден соолукта жеткирген болсун. Жакшы маселени көтөрдүңүз, жакшы суроо сурадыңыз. Албетте сиз айткандай дүйнө маданияты, дүйнө тарыхы ишенимдери евроцентризм деп азыркы учурда Европа өлкөсүнүн батышы чыгышы деген ошондой түшүнүккө калыптанып калган. Бирок чындыгында негизги тарыхты алып карай турган болсок, маданияттар, тарыхтагы көп окуялар негизинен өзү чыгышта болгон да. Дүйнө калкынын 50% ашыгы дагы чыгыш өлкөлөрүндө жашайт. Европаны чогултуп келсе 300 миңге жетпеген калкы бар. Чыгышта 3,5 миллиардка жакын инсан жашайт. Бул инсандар болгондо да тарыхта маданият курган, тарыхта чоң цивилизацияларды улган өлкөлөр болуп эсептелет. Ошол эле Кытай, ошол эле Индия сыяктуу өлкөлөр бул байыркы өлкөлөргө кирип, маданият, диний түшүнүктөр дагы ушул жактарда негизинен калыптанып, керек болсо азыркы ошол батыш мамлекети деген батыш өлкөлөрүндө инсандардын азыркы абалга келишине чыгыш элинин таасири түздөн түз таасири өтө чоң десек болот да. Башкача айтканда, азыркы батышты батыш кылып турган деле чыгыш өлкөлөрү десек деле бир мааниде туура эле болот да. Ошол сыңардай чыгыш элиндеки сиз айткандай мына орозо ибадаты боюнча сөз кеп кылып атабыз. Орозо ибадаты албетте бул биздин ислам динидеги өтө ыйык бир ибадатыбыз болуп эсептелет. Бакара сүрөсүндө айтылгандай, Алла Таалам бул ибадатты баарыбызга парз кылып, өзүн мусулманмын деген эсептеген инсанга парз кылган. Бирок ошол эле учурда ушул орозо ибадатыны бизге чейин деле, башкача айтканда ислам дини келгенге чейин эле башка элдерде, башка улуттарда парз болгондугун баса белгилеп айтат да. Демек биз билебиз, ислам дини келгенге чейин эле башка элдерде, башка улуттарда, башка диндерде орозо деген түшүнүктүн бар экендиги, ибадаттын бар экендигин билсек болот. Ошол сыңарда чыгыш элдеринде эң байыркы диндердин катарында эсептелген индуизм ишениминде деле орозо деген бир түшүнүк бар, ибадат бар. Бирок ал ибадат
Биз сиз менен билген мына ислам дининдеги орозого такыр окшобойт да. Бизде орозо кармаганда эртең менен кечке чейин бардык тамак аштардан, суусундуктардан, жыныстык катнаштардан узак болуу менен орозо кармаган болсок, чыгыш элдеринде ошол индуизмде мисалы орозо тутуу деген ибадат бар, бирок бул ибадат бардык индуистке мындай тандык эмес да. Тандык эмес дегенде мындай мажбур эмес. Аны көбүнчө ошол дин адамдары же болбосо индуизмге бир аз бекемирак берилген инсандар белгилүү күндөрдө орозо кармашат. Орозо кармашат дегенде бул тамак аштан толук тыйылбастан белгилүү гана азыктарды жебегендик менен гана орозо ибадатын кылган болушат да. Белгилүү азык заттарды ал дагы белгилүү күндөрдө гана болот. Кээде 4 күн болушу мүмкүн, кээде 1 жума болуп калышы мүмкүн. Белгилүү азыктардан өзүн тыйып, ошол менен орозо ибадатын аткарган болуп эсептелет. Ал орозо ибадатын аткарып атканда ошол өзү жакшы көргөн азык тамактар болушу мүмкүн. Же болбосо кандайдыр бир өзү койгон, же болбосо өзүнүн диний ишеними чектеген кээ бир азык заттарды жебегендик менен орозо кармаган болуп эсептелишет. Бирок ошол орозо кармаган учурда булар өздөрүн руханий жактан дагы бир мындай тарбиялаганга дагы аракет кылышат да. Мындайча айтканда руханий ички дүйнөсүнүн тарбиясын орозого дагы байлашат. Бул көбүнчө баягы дин адамдарына, брахмандарга же болбосо өзүн бир аз индуизмге байлап, индуизм эрежелери менен жашаган инсандар үчүн бул орозо ошондой өтө маанилүү болуп эсептелет да. Ошол эле учурда индуизмде орозо кармаганда байыртан бери келаткан баягы дин адамдарынын индуизмде ушундай өрнөк үлгүлөрү калып кеткен. Орозо кармаганда кээ бир адамдар ошол белгилүү эле азык заттарды жеп, көпчүлүгүн жебей, бир териси менен бир сөөгү калганга чейинки орозону өтө мындайча айтканда абройлуу же болбосо авторитеттүү орозо деп түшүнгөн түшүнүктөрү болгон да. Буну бардыгы кыла алган эмес, муну көбүнчө ошол дин адамдары, катуу берилген инсандар ошондой орозого чейин барышкан да. Мисалы бир териси менен эле сөөгү калганга чейин. Бул орозону индуизмдин акыркы президенттеринен, атактуу президенттеринен болгон Махатма Ганди деген президент болгон. Ал киши дагы ошол орозону мындай кармаган кишилердин бири болгон да. Ал өзүнүн бир немесинде, сөздөрүндө бир көзүмүн кареги кандай мага керек болсо, бул орозо дагы мага ушундай керек деп туруп, баягы денеси менен, териси менен сөөгү калганга чейинки карманган, өтө сейрек кармала турган орозону кармаган президенттеринен болгон да, мисал катары. Ушундай нерсени мисал келтирсек болот. Бул жерде эми айтып өттүңүз го, ошол индуизмде баягы дин адамдары, брахмандар депчи, ошол жанакы каста системасында дагы деле бар да, ошол мисалы 5 каста системасынын эң жогорку баягы эң жогорку даражадагы диндар адамдары. Демек ошолор кармайт экен да бул нерсе. Бирок кастанын ичиндеги инсандардан деле кармагандар бар да. Буну бир эле брахмандар кармайт деген деле туура эмес негизиндечи. Бирок жалпы элге шарт эмес да. Дин адамдары каалагандар карманышат буну. Бирок мисалы каста системасынын ичиндеги адамдардан деле орозо кармайм десе, аларга мындай тыюу жок да. Анан негизинен бизде эми жалпы популярдуу, илимий популярдуу китептерде баягы дүйнөлүк диндер дегенде буддизм, анан индуизм деп чогуу айтып калат да, же катарычы. Анан ушул тарыхый булактарды карап турган болсок, ошол буддизмдин, индуизмден дагы бир жакын, ошодон чыккандыгы дагы билинет да. Ошонун оюңуз кандай? Бул өзүнчө индуизмдей бир динби, же улуттук динби, же глобалдык динби, же ошол эле жайнизмде да ошол жагынан да айтып берсеңиз. Буддизм азыркы учурда биз жалпы түшүнүктө буддизмди дүйнөлүк дин катары кабыл алынып калган да. Бирок чындыгында негизинде бул буддизм индуизмдин ичинен чыккан бир маскап болуп эсептелет. Бир агым болуп эсептелет. Ошон үчүн буддизмдеги диний ибадаттар, эрежелер, элементтер 90%дан ашыкка чейин керек болсо индуизмдеги түшүнүктөр менен, ибадаттар менен, эрежелер менен бирдей эле да. Кээ бир гана айырмачылыктары, түшүнүктөрү бар.
Буддизм, Будда өзү эч качан мындай мен дин алып келдим же болбосо диндин негиздөөчүсүмүн, Кудай мени жиберди деген ушундай эч кандай сөздөрдү айткан эмес да. Бирок өзүнүн баягы философиялык ойлорун айткан, көз караштарын айткан, жашоону кантип жашаш керек жөнүндө эрежелерди айткан. Ошонун айынан буддизмди көпчүлүк адамдар динге деле кошпойт да. Бул жөн эле бир философиялык көз караш дегендери бар. Бирок жалпы азыркы дүйнөдө кабыл алынып калган эреже буддизм дүйнөлүк дин катары таанылып калган да. Чындыгы бунун акыйкаты индуизмдин гана ичинен чыккан бир агым же маскап болуп эсептелет. Будда өзү индус улутунан же болбосо индуизм дининдеки чоңойгон үй бүлөнүн ичинен төрөлүп, индуизм када салты боюнча, ошол үрп адаты боюнча чоңойгон киши болот. Бирок индуизм дининдеки кээ бир эрежелер, кээ бир түшүнүктөр Будданын өзүнө жакпайт да. Мисалы буддизмдеки, индуизмдеки көп кудайлуулук, кудайларга болгон адамдардын мамилеси, кудайлардын адамдарга болгон мамилеси, ошого окшогон түшүнүктөр. Ошондой эле индуизмдеки каста системасы, адамдарды класстарга бөлүү деген ошого окшогон түшүнүктөр Буддага жакпагандыктан Будда ошол системага каршы чыккан да. Адамдарды кастага бөлүүгө болбойт. Буну эми ачык мындай кастага бөлүүгө болбойт деп айтпастан, өзүнүн баяндарында, өзүнүн мындай сухбаттарында ар кандай кастадагы адамдарды чогултуп алып айланасына, ошолорго сухбаттарды кылып, диний баяндарды айта берген да. Мунун натыйжасында кастадагы ажырым жок болуп, буддизмде кастадагы адамдар бардыгы биримдик болуп, натыйжада буддизм кастаны четке каккан бир түшүнүк катары чыгып калган да. Демек анда каста жок экен да. Буддизмде каста системасы деген жок да ошон үчүн. Жайнизмчи? Жайнизм ал дагы ошол Будда менен бир убакта параллель чыккан бир түшүнүк болуп эсептелет. Ал Буддадан бир аз башкачараак. Будда болсо ошол индуизмдеки каста системасын каршы чыгат, ошондой эле индуизмдеки кудайлар түшүнүгүнө каршы чыгат да. Көп кудайлуулукка каршы чыгат. Кудайлардын жанакындай каардуулугуна каршы чыгат. Мындай кудайлардын көңүлү ачык болсо, адамдарга жакшы мамиле кылып, көңүлү туура келбесе же болбосо каардуу болсо, инсандарга каардуулугун көрсөтүп, суу ташкындарын берип, сел жүргүзүп, жер титиретип, адамдарга ушундай зыян берет деген индуизмдеки түшүнүккө Будда каршы чыгат да. Мындай кудай болушу мүмкүн эмес деп. Бирок ошол эле учурда Будда өзү кудай жөнүндө эч нерсе айтпайт да. Индуизмдеги кудайга каршы чыгат, бирок кудай бар, кудай жок, кудай мындай тигиндей деген сөздөрдү айтпайт. Ошон үчүн кээ бир дин тарыхчылары буддизмди кудайы жок дин деп дагы айтып коюшат да. Кудай жок, кудай деген түшүнүк жок, бирок алдындагы диний түшүнүктөрдүн баардыгы бар. Эми орозосу боюнча, демек ошол негизинен сиздин оюңуз боюнча, көз карашыңыз боюнча жайнизм менен буддизм индуизмден чыккан бир мазхаб катары. Анан эми ошол суроо, ошол индуизмдеги орозо ибадаты жайнизм менен буддизмде кандай чагылган, кандай өзгөчөлүктөр менен айырмачылыктар? Буддизмде айта турган болсок, буддизмде дагы орозо деген түшүнүк бар. Бул буддизмдеки орозо балким күнүнө кармала турган бир түшүнүк да. Буддизмде орозону көбүнчө жана монастырда жашаган монахтар көбүрөөк бекем карманганга аракет кылышат. Бул орозо деген мүмкүн болушунча аз нерсе менен жетинүү деген түшүнүктүн айланасында болот да. Орозосу, биздин түшүнүктөгү орозосу, буларды көбүнчө күн баткандан баштап күн чыкканга чейин, мындайча айтканда, кечинде эч нерсе жебегенге аракет кылышат да, жешпейт, мындайча айткандачы. Бул ошол түнкү орозо сыяктуу да. Анан күндүзү дагы тамак жегенде өтө чектелүү тамак менен азыктанганга аракет кылышат. Мындайча айтканда, аз тамактануу, аз уктоо, аз сүйлөө деген, мисалы, бул мындай эреже, мисалы, биздин ислам динде, тасаввуф түшүнүгүндө да ошон түшүнүктөр бар да. Буддизмде дагы ошондой эрежелер бар да. Аз тамактануу, анан күн баткандан күн чыкканга чейин тамактанбоо деген, буларда мындай монастыр жашоосундагы ушундай түшүнүктөр бар. Бул дагы бир орозонун бир түрүнө кошсок болот.
Ошол эле учурда индуизмдин ичинен буддизм сыяктуу ошол Будда чыккан доорлордо пайда болгон экинчи бир мазхаб агым бар. Бул сиз айткан жанакы жайнизм. Махавира деген киши тарабынан негизделген. Жайнизм индуизмден бул дагы ичинен чыккан бир агым болгон үчүн ал жерде дагы көптөгөн түшүнүктөр индуизмдики менен бирдей эле да. Бирок индуизмден айырмалап турган кээ бир өзгөчөлүктөр бар. Мисалы жайнизмде өлтүрбөө деген принципти өтө катуу карманышат да. Өлтүрбөө деген эч кайсыл бир жандыкты өлтүрбөө деген принциптер бар. Бул башка берки буддизмде деле, индуизмде деле бар, бирок жайнизм буга өтө катуу карманышат да. Өтө катуу кармангандыктан курт кумурскаларды, керек болсо микробторду да өлтүрбөгөнгө аракет кылышат. Ошон үчүн өтө катуу диндар жайнистер бетине маска таап алып жүрүшөт да. Кокустан оозуна, көзүнө жанакындай чымын-чиркей кирип кетип өлүп калбасын деген мааниде маска таап алышат. Колдоруна жайнист дин адамдары кичинекей шыпыргы же щетка да көтөрүп алышат да. Бул деген сөз баскан жерлерин жанакындай шыпырып тазалап туруш керек, курт кумурскалар тебелеп албайын деп, тебелеп өлтүрүп албайын деген. Ушундай катуу принципти карманышат. Ошол эле жайнисттерде калган түшүнүктөр ошол индуизмдикине окшоп кетет көп эле жагынан. Анан орозо темасы боюнча жайнизмде орозо индуизм, буддизмге да окшобойт да. Өтө катуу орозо түрү бар буларда. Орозону катуу мамиле жасашат. Мындайча айтканда, буларда орозо мындайча эң өлүмгө чейин алып бара турган орозо түрү бар десек болот да. Негизинен 3 түрдөгү орозо түрү бар жайнисттерде. Мисалы, бул орозонун биринчисинде адамдар орозого бел байлаган киши, көбүнчө баягы катуу жайнисттер ушундай орозо кылышат да. Ошол орозо кармаган киши биринчи жанакындай тилемчилик кылат. Тилемчилик кылганда ким ошол кишиге азык тамак бере турган болсо, ошолну жейт дагы, ошо менен орозосу бүтөт да. Мисалы, бирөөдөн сурайт, ал сураган киши берсе, ошону жегендик менен жеп орозосун ачат. Экинчисинде, экинчи орозонун экинчи түрүндө азык тамакты сурабайт, бирөөлөрдөн тилемчилик кылбайт, бирок берсе, бирөөлөр берип койсо, ошону жеп коет да, түрүндө. Үчүнчү түрүндө болсо, сурабайт дагы, бирөө келип берсе дагы, ошол немени жебейт. Мындайча айтканда, бул өлүм орозосу деп коет. Көбүнчө мындай белгилүү бир жашка жеткенден кийин, улгайгандан кийин көбүнчө ошол учурда өздөрүнүн өлүм орозосуна байлаган кишилер ошол орозону карманышат. Ошо менен булар түздөн-түз мындайча айтканда нирванага же болбосо бир кутулууга жеттик деп туруп өздөрүн ошентип эсептешет да. Ошон үчүн бул баягындай өлүм орозосу деп айтылат. Жайнисттерде кармалган эң мындай катуу орозолордун бири болуп эсептелет да. Натыйжада ошентип анан демек бул ыраазы болуп өлүмгө бел байлагандай эле сөз экен да, бул натыйжасы. Ошол орозо менен өлүш керек да. Өлгөндө бул эң жогорку даражага жеткендигине ишенишет да. Эч кандай тамак жебестен, бирөө берсе дагы жебей, өлүмгө байлаган бир орозо болуп эсептелет. Бул деген сөз түздөн-түз алардын түшүнүгүндө нирвана же кутулууга, же биздин түшүнүктө аларда бейиш деген түшүнүк жок, бирок биздин түшүнүктө ошондой бир нерсеге чыгып кутулушка жетебиз деген ишенимдер бар да. Бирок баягындай ага да бир эрк керек го дейм, негизи баардыгы эле кыла албаса керек бул нерсени. Сөзсүз, аны көбүнчө мындай катардагы жайнисттер эмес, динге катуу берилген жайнисттер кылышат да. Жайнисттерде динди жашоо боюнча өтө катуу эрежелер бар да. Буну катуу карманышат. Алар керек болсо, биз бул дүйнөгө жанакындай жылаңач келгенбиз, кийим кийүү дагы Кудайга каршы чыгуу деп туруп кийим кийбей жүргөн жайнисттер дагы бар да. Индуизмде ошондой ишенимдер бар. Эми ал ишеним, адамдар ошону аткарышат да. Жакшы агай, демек кызык
болду. Негизи бул көрүүчүлөр үчүн да кызык болуш керек. Ошол индуизм болсун, анын ичинен чыккан жайнизм же буддизмдеги орозо кармоо эрежелери өзгөчө. Бул жайнисттердин орозонун баягы түрү эң өлүм орозосу чындап эле мындай таң калыштуу бир тараптан. Анан ошолорду көрүп дагы биздин эми азыркы Рамазан айында кармап жаткан орозобуздун дагы канчалык барктуу, акыйкат, адамга багытталган, адамдын эмеси үчүн ылайыкталган экендигин дагы бир жолу ынанасың да. Анан агай мына биздин өзүбүздүн коңшубуз бар да. Канча миң, мисалы кыргыз элинин тарыхы бир 3000 жылдык бар. Ошол эле ошончо андан да көп жыл болгон биздин да коңшубуз бар. Кытай менен биз кылымдар бою эзелтеден бери коңшу жашап келебиз. Анан ушул Кытай элинин дагы дини бар. Ошол конфуциизм жана даоцизм депчи. Эми дин биринчиден ошону дагы айтып бериңиз. Динби же дин эмеспи жана айттыңыз кандай. Экинчиден эгерде ошондой дин болсо же ишеним болсо, биздин ушул даоцизм жана конфуцизм динин же болсо ишенимин кармаган адамдарда орозо кандай чагылышат? Орозо барбы? Ушулар боюнча да айтып берсеңиз. Жакшы, бул Кытай эли бул дагы байыркы эл. Азыркы учурда дүйнөнүн канчадан бир бөлүгү Кытайда жашайт да. Аны дүйнөнүн баары эле билет. Алардын дагы диний түшүнүктөрү бар. Эми булар негизинен Кытай элинин дини 5 динден турат да. Көбүнчөсү Конфуций, даосисттер, үчүнчүдө буддисттер, төртүнчүдө христиандар, анан бешинчиде ислам. Ушул 5 динде турат. Конфуций менен даосизм бул Кытайлардын улуттук дини болуп эсептелет. Негизги жашоо шарттары, эрежелери ушул Конфуций менен даосизмдин койгон эрежелери, када салт дегенде булар жанакындай жөн эле ойчул инсандар болгон үчүн Кытай элинин өздөрүнөн мурунку келаткан ата бабаларынан келаткан жол жобону сактап калыш үчүн бүт көз караштарын, философиясын, ой жүгүртүүсүн ошол ата бабаларынын жолуна ылайыктап, булар кайрадан жаңыдан ошондой акыл насааттарды беришип, анан натыйжада көп жылдардын ичинде Конфуций менен даосизм Кытай элинин улуттук динине айланып калат да. Негизинде бул эки инсан тең эле, мындайча айтканда биз дин алып келдик, биз диний лидерлербиз деп деле айткан эмес да. Жөн эле булар мындай акылман киши болгон үчүн барган жеринде акыл насаат айтып отуруп, улуу устат, улуу инсан деген ушундай аттар менен Кытай элинде белгилүү болуп, булардын акыл насааттары, сөздөрү ошол Кытай элинде кенен тарап, анан 100 жылдардан кийин ушул эки инсандын көз караштары мындай динге айланып калган да. Эми азыркы учурда дүйнөлүк масштабта конфуцийлик дагы, даосизм дагы бир дин деп кабыл алынып калган. Чындыгында булар жөн эле бир адамдардын диний көз караш, ой жүгүртүүлөрү да. Конфуций Кудай жөнүндө көп нерсе айтпайт да. Айтат, бирок азыр айтат. Ага караганда Лао Цзу, ошо даосизмдин негиздөөчүсү, бул бир аз көбүрөөк айтат. Тао жөнүндө көбүрөөк айтат да. Тао деп туруп, Тао деген Кудай айтат дагы. Ошого мындай кантип тазим кылыш керек деген жагына Конфуцийга караганда көбүрөөк бир аз басым жасайт да. Ошон үчүн Конфуцийди караганда таоизмдин ээрчиген инсандар өздөрүн бир аз диндар эсептешет да. Чындыгында Конфуций болгон киши таоист болбойт деп да айта албайбыз да. Себеби экөө тең эле Кытай, экөө тең эле мисалы даоизмди карманган киши Конфуцийдин деле айтканын кыла берет да, мисалчы. Эч кандай айырмасы жок да. Бир гана ошол диний түшүнүктөрүндө гана бир аз айырма болушу мүмкүн. Эми бул эки инсан экөө тең натыйжада инсан болгон үчүн булар жанакындай орозо жөнүндө, ибадат жөнүндө көп нерсе айтышкан эмес да. Орозо кандай болуш керек? Ал орозо деген түшүнүк буларда негизи мындай жалпы мааниде кездеше деле бербейт да. Бирок ден соолук эмеси боюнча бир аз тамак аштан чектеген мындай жекече немелер бар, бирок биз аны ибадатына кошо албайбыз. Аларга караганда Кытайда жашаган Кытай улутундагы буддисттер, мисалы Тибет буддизми, ламаизм, мисалы зен буддизм, Тибеттеги ошолордо орозо бар да. Себеби дегенде ал жердеги инсандарга орозо ошо буддизм аркылуу келген да. Аларда ошол жана буддизмдеги айткан орозодогу эрежелер ошолорго дагы тиешелүү да. Кытайдагы
ошол буддист болгон кытайларда бул түшүнүк бар. Конфуций менен даосизмде орозо деген түшүнүк кездеше бербейт. Ошондой эле биздин билген өзүнүн ислам дининдегидей мисалы адал, арам деген нерсе дагы мындай диндеринде кездеше бербейт да. Ошон үчүн Кытай элинин дасторкону же тамак ашы өтө дүйнөдөн өзгөчөлөнүп турат да. Анын дүйнөнүн баары эле билет. Эми ал жерде неме деп дагы ойлоп кетесиң, мисалы азыркы учурда деле аябай миллиардтан ашык немеси бар. Анан ал жерде ошо сиз айткандай адал арам маселе эмес, эмнени таап жейиш маселе да. Эмне болсо деп курсак тойгузуу дагы болушу мүмкүн. Анан дагы бир ошол биздин чыгышыбызда бир аз ыракы чыгышта деп коет, Жапон эли бар. Ошол Жапон элини азыркы учурда дүйнөдө, анын ичинде кыргыз эли дагы өзгөчө индустриясы менен, дүйнөдөгү 4-чү же 3-чү экономикасы менен, технология ушулар менен тааныйт да. Анан аябай тактыкты, тартипти сактаган бир эл катары да аябай белгилүү болот. Анан бирок чындап эле карасак, алардын да бир дини бар да, синтоизм же шинтоизм деп да айтылат го. Анан бирок ал жөнүндө көп алдыга планда эмес да. Мисалы ошол Жапон элинин дининде дагы барбы? Мен билишимче алар аябай көп кудайлуулукка, көп кудайлык. Жапондордо дагы шинтоизм бар. Шинтоизм деген кудайлардын жолу деген сөз да. Өзү аты деле. Өтө көп кудай түшүнүк бар. Анан кудайларды жалпылап булар ками деп да айтышат да. Камилер деп коет. Анан ошол шинтоизмде Жапон элинин эки ыйык китеби бар. Биздин Кур'аны Каримге окшогон, алар ошол ыйык деп эсептеген Нихонги жана Кожики деген китептер бар да. Ошол китептердин ичинде кудайлардын саны 8 миллионго чейин жете тургандыгы айтылат да. 8 миллионго чейин кудайлар бар деп. Мындайча айтканда ар нерсенин үйдүн деле, дарактын деле, идиш табактын деле мындай кудайы бар деген ушундай немелер бар да, түшүнүктөр бар. Ошол кудайлардын башында эң чокусунда күн кудайы турат деп айтат. Күн кудайы. Бүт жер мындай күн кудайынын астында өтө көптөгөн кудайлар бар. Булардын эң башында турган чоң кудай күн кудайы деп айтылат. Күн кудайынын атын шинтоизмде Аматарасу деп коет. Аматарасу кудайы бар. Ал күн кудайы ошондой ыйык болгон үчүн Жапон элинин байрагы деле символикасы деле ошо күнгө негизделип калган да. Мисалы Жапондордун байрагын карасаңыздар күндүн сүрөтү бар да. Аларда ошол күн кудай болуп эсептелет. Эми күн кудайынын жердеки ар кандай күн кудайын тамсил кылган буюмдар бар да. Мисалы түлкү, күзгү, ушуга окшогон нерселер күн кудайдын мындай эрежеси мындай бир тамсили катары мындай кабыл алып, ошол ибадатканаларында ошол күндүн же ушундай түлкүнүн, күзгүнүн ушундай сүрөттөрү колдонулат да. Бул ошол бир символика катары. Анан ошолорго көбүнчө азык заттардан курмандык чалып, тамак берип, тазим кылып турушат да. Ошол эле учурда белгилүү шинтоисттер, мындайча айтканда шинтоизмде мындай нерсе жок да. Бир япон өтө катуу шинтоист, бирөө мындай анчалык шинтоист эмес деген нерсе жок да. Булар салттуу түрдө баары эле шинтоист болуп эсептеле берет да. Анан орозо деле биз түшүнгөндөй бардыгы бир күндө ушундай орозо тутат деген түшүнүктөр деле жок. Ар ким өзүнүн эркине ылайыктап белгилүү күндөрдө орозо кармашы мүмкүн. Бирок орозо дагы деле жанагындай толук боюнча ачка калуу эмес, белгилүү азык заттарды жебегендик менен гана аткарылат да. Анан бул шинтоизмде дагы бир кызык түшүнүк. Буларда жапондордо ушундай сөз бар да. Биз шинтоист болуп төрөлүп, буддист болуп өлөбүз деген сөздөр бар. Мындайча айтканда жашоо шарттары, када салттары шинтоизм боюнча кетет дагы. Өлүм салты эрежеси буддизм боюнча аткарылат да. Буддисттер сыяктуу буддизм эрежеси боюнча коюлат. Ушундай бир дин да. Бирок орозо деген мындай бир түшүнүктөрү бар. Анан биз түшүнгөн сыяктуу эмес. Белгилүү нерселерден тип, белгилүү күндөрдө гана аткарылат. Анан жалпы эле мындай жыйынтыктай турган болсок, немеде чыгыш элдеринде же болбосо баягы биздин теңирдик диндер деп койсок деле болот. Мисалы яхудилик, христиандык сыяктуу элдердин мындай жалпы орозо түшүнүгүн алып карасак, бир эле орозо дегенде мындай
азык зат тамак аштан тыюлуу эле эмес да. Орозонун башкача да түрлөрү болгон да. Мисалы дегенде канча күн бою эч ким менен сүйлөшпөй коюу деген да орозо болгон да. Мисалы ушундай ниет кылышкан, мен бир айга чейин эч ким менен сүйлөшпөйм. Бул да орозонун бир түрү катары алган. Мен бир айга чейин эч ким менен мамиле кылбайм, же эч кандай жыныстык катнашта болбойм деген сыяктуу дагы орозонун түрлөрү болгон да. Ошон үчүн орозону мындай бир эле жанакындай диндердин арасында азык затка байлоого болбойт да. Бирок эми биздин түшүнүгүбүздө акыйкаты биз ислам динindеги орозо түздөн түз Алла Тааланын өзүнүн буйругу, кантип кармалыш керек, кантип тутуш керек, баардыгы көрсөтүлгөн, айтылган. Акыйкат орозо дагы ушундай болуш керек да, өзү мындай акыл эс, логика жагынан алып караганда дагы, мунун медициналык дагы, руханий жактан дагы өтө көп мындай маанилери бар. Эми ал өзүнчө башка бир тема. Жалпысынан орозо чыгыш диндерде дагы бизге чейин дагы мындай кездешкен да. Рахмат агай, чындап эле биздин ошол өзүбүз деле карап көрсөк, өзүбүздүн коңшубуз, өзүбүзгө жакын болгон элдердин орозо бар экендиги дагы көп билине бербейт эле. Бирок бул дагы аябай пайдалуу болду. Албетте булардын баардыгын, ошол индуизм болсун, башка конфуцизм, синтоизмде болсун, булардын баардыгын орозосун билүү менен биз өзүбүздүн, өзүңүз айткандай, биздин ислам динindеги орозонун канчалык мындай маңыздуу, акылга барктуу экендигин дагы сезесиң. Сизге чоң ыраазычылык билдиребиз. Дагы көптөгөн ушундай эмгектерди, дин таануу болсун, диндерди таануу болсун, көптөгөн эмгектерди, чыгармаларды даярдап, шакирт студенттерди даярдап чыгара бериңиз. Сизге үй бүлөлүк чыгармачы ийгиликтерди каалайбыз. Кымбаттуу көрүүчүлөр, баягы Куранда айтат эмеспи? Кутибе алейкумус сияму кама кутибе алаллазина мин кабликум депчи. Мааниси, силерден мурунку үммөткө орозо парз болгондой, силерге дагы парз болду депчи. Демек, биз бул аяттан исламга чейинки дагы самауи же болсо теңирдик дин болгон индуизм жана христианчылыкта дагы орозо бар экендигин, жана пайгамбарыбызга чейинки пайгамбарлардын дагы орозосу бар экендигин биз аңдайбыз. Жана ошондой эле ислам дининдеги орозо кандай тутулат дегенде, ошол багымдаттын убагы киргенден баштап шамдын убагына чейинки жеп ичүүдөн жана жыныстык жакындоодон өзүн кармануу деп эсептелет эмеспи исламда. Бирок бул биздин исламдагы орозо. Ал эми биздин ошол чыгыш элдеринин диндеринде дагы орозо түшүнүктөрү бар. Ошол эле индуизмден чыккан мазхаб болуп чыккан буддизм болсун, жайнизмде дагы орозого окшогон же орозо деп айта турган дагы түшүнүктөр бар. Эми алар исламдыкына көп окшошпойт да. Жана ошондой эле биздин өзүбүздүн канча 3000 жылдыктан бери коңшу болуп келген Кытай элинин улуттук дини катары кабыл алынган даотизмде, конфуцизмде дагы орозого окшогон дагы кээ бир ушундай ибадаттары бар. Ал эми Жапон эли бир аз андан ыракта болгон Жапон элинин дагы дини болгон синтоизмде дагы орозонун бар экенин билебиз. Бирок буларда бул чыгыш элдериндеги, чыгыш дегенде албетте биздин кыргыз элинин чыгышында жайгашкан диндерде орозонун мындай так Адан Яга чейинки так аныктамалары же бир так эрежелери көп көрбөгөнүн көрдүк. Ал эми биздики болсо ошол ислам дининдеги орозо баштан аякка чейин укуктук жактан, башка жактан болсун так аныкталган, жана бул ошол Алла Таала жиберген китепте келгендиктен, жана аны бизге үлгү катары, өрнөк катары көрсөтүп берген пайгамбарыбыз дагы бул нерсени көрсөтүп бергендиктен, биздин дагы ошол пайдасы болсун, хикматы болсун, адамдарга мындай ыңгайлуулугу жагынан дагы биздин орозонун канчалык маанилүү экендигин, баркын, кадырын аңдап сезесиң да. Албетте бардык нерсе өзүнө эквиваленти же болсо өзүнө окшогон нерселер менен бааланат эмеспи. Анын сыңары биз башка элдердин, башка диндердин дагы орозосун таанып билүү менен өзүбүздүн, мисалы өзүбүздүн ислам динindеги орозону, Рамазан айынын өзгөчөлүгүн дагы бир жолу аңдап сезип, ошонун негизги максатына жараша жашап,
жашап өткөнгө бир мындай мүмкүнчүлүк болот деген ойдомун. Ушуну менен куттуу Рамазан берүүсү соңуна келип жетти. Эмки берүүлөрдөн көрүшкөнчө амандыкта туруңуздар.